Атамбаевдин үгүчүлөрү чылпак алабыз деп көз чукушууда. Элибизде чылпагын алам деп көзүн чукуп салыптыр деген сөз бар. Мына ушундай абалда азыр Атамбаевдин үгүчүлөрү калды окшойт. Анткени Фейсбукта президент Сооронбай Жээнбековду жаманатты кылуу, анын абройуна шек келтирүү максатында былтыркы шайлоодо ТЭЦтен уурдалган каражат пайдаланыптыр деген сөздү жана алекетке түшүп таркатып жатышат. Мына ушуну менен Атамбаев чынында эле ТЭЦтен акча уурдаган дегенде кашкайта моюнга алып жатышпайбы? Атамбаевдин жанында билярман болуп жүргөндөр президент Жээнбековдун чылпагын алабыз деп атып, экс-президент Атамбаевдин көзүн чукуп жатканын билишпейби деп коомдук ишмер Эмилбек Каптагаев өз баракчасына бүгүнкү саясий картинаны сүрөттөдү. Чындап коррупцияга каршы күрөш башталса, Исхак Берматов түрмөгө тыгылып, жеген ичкенин кусат беле. Кайсы доору болбосун, бир болчу депутат Исхак Берматов тайраздап жүрө береби. Курманбек Бакиевдин тушунда үй бүлөнүн ишенимине кирип, Кыргыз Нефтегазды жетектеп, ал жердеги коррупциялык ишмердиги кийин билинип калып, кылмыш иши козголуп, камакка алынарда Икрам Элмиянов менен Алтынбек Сулайманов парачага түшүп, башкы прокурор Аида Залянованын вазуусунан сактап калышкан. Кийин да Исхак жөн жүрбөй Албек Ибраимов экөө Манас аэропортундагы контрабандалык бизнес жагынан шектелип, дагы камакка алынарда тамак майламай өнөрүн колдонуп кутулуп кеткенин танабы. Бүгүнкү күндө болсо жер жайнаган дүнүйө мүлккө ээ болуп, Алатоо мейманканасын мыйзамсыз менчиктештирсе да эч ким унчукпайбы. Ал жерге курулуш иштерин баштаганы дыкат текшерилеби. Айтор Пермадовдун Т. Бакиев режимден берки коррупцияга шектөө ишмердиктерине адилеттүү иликтөө жүргүзүлсө эле бул эргол түрмөгө тыгылып, жеген ичкени элге кайтарылат беле. Дал ушул күндөрү Исхактын чартаңбай тээп жүргөнүн көрүп, коррупция менен күрөш башталганына ишенбей да кетесин. Замирбек Осмонов күч органдардын жетекчилеринин ооздоруна талкан суунтуп койгон окшойт. Салык кызматында төрага болуп жүргөндө Замирбек Осмонов оор беренелер боюнча айыпталганы, кылмыш иши козголбосо да заочно шектелгени, кийин НДС боюнча коррупциялык схемаларга аралашканы жалганбы, миллиондогон сомдор кимдердин чөнтөгүнө кеттили. Кызыгы, Сапар Исаковдун өкмөтүнүн тушунда Осмонов Кинполго жетекчи болуп да үлгүрдү. Бирок көчүгө кууш экен, ал жерден да көпкө узабай ээрден шыпырылган. Эми осо кыйратып салгансып билмексем болуп колоктоп басып жүрөт. Эй, коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев жана күч органдары каякты карап отурат? Жок дегенде салыктагы НДСге байланыштуу коррупциялык иштерди көтөрбөйсүңөрбү? Же силердин оозуңарга да талкан суунтуп койгонбу? Сарчаев өздүк курамды ириткени жана шалаакылыгы үчүн жооп берсин. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын начальниги Нурлан Сарчаев буга чейин негизсиз түрдө өздүк курам ичиндеги кызматкерлерди жумуштан кетиргени көрсө, бул чулдук өзүнүн демилгеси менен эмес, Данияр Абдыкаровдун айдактамасы менен чалма кеч алганы учурда ашкерленип атат. Эми болсо Даниярдын командасы катары иштеп, буйруктарын аткарып, мен кызматтан кетем го дегендей кууш шыбырларын айта баштаптыр. Мамлекеттик кызматты мыйзамсыз түрдө калчыганы, жеке Абдыкаровдун кызыкчылыгы үчүн өздүк курамдын таш талкынан чыгарганы үчүн Сарчаев учурда жооп бериш керек. Мафиялык иштери жагынан көп суроолор начальнигинен шалаакылыгы үчүн кылмышкерлер качышканда, а эмнеге жооп бербейт? Ички иштер министрлигинин жетекчилери баа бербейби? Момбеков: Макаого кимдер барып какао ичип келген? Макаого кимдер барып какао ичип келген деп суроо салды депутат Рыскелди Момбеков. Эл өкүлү бүгүн 10-майда түштөн кийин каралуучу жылуулук электр борбору боюнча депутаттык комиссиянын корутундусун кароого мурдагы премьер-министрлер Жантөрө Сатыбалдиевди, Жоомарт Оторбаевди, Темир Сариевди жана Сапар Исаковду чакырууну сунуштады. Комиссия ишин жабык өткөрдү. Кандай корутунду чыгарганын биз билбейбиз. 100 иштешип бизге талкуулоого бир күн берип жатышат. Бул 100 күндүк жумуш эмес болчу. Элдин кызыкканы $600 кычкач, $1,000,000 видео байкагыч кайдан чыккан? Макаого кимдер барып какао ичип келген? Алар эмнени билдирип же эмнени бүтүрүп келгени кызык, деди Момбеков. Комиссия мүчөлөрүнүн айтымында бул тизмеге кирген 30 адамга саясий баа, Кытайга иш сапары менен барган депутаттар тобуна да баа берүү сунушталган. Түркмөнстанда Азия 2017 оюндарынын айрым жеңүүчүлөрү белек алган унааларын тарттырып жиберишти. Ашхабад шаарында өткөн жабык имараттагы 5-чи Азия оюндарынын айрым жеңүүчүлөрдүн президенттик белектерин алып коюшту. Түркмөн өкмөтү экономикалык каачылык шартында эл аралык спорттук мелдешти өткөрүү үчүн миллиарддаган доллар сарптаган. Жеңишке жетишкен түркмөн спортчулары медалдан тышкары баалуу белектерди, анын ичинде Toyota Camry GLX UTV автоунаасын алышканы кабарланган. Айрым түркмөн атлеттеринен дал ушул автомобилдерди тартып алышкан. Азаттыктын түркмөн кызматы маалымдагандай, кеминде эле 3 спортчу өз белектеринен курулган.
коргоган. Муна тапшырылгандан кийин азырынча колдонбой туруу буйругу берилген. Бир аз убакыт өткөндөн кийин жергиликтүү бийлик өкүлдөрү коопсуздук органдарынын кызматкерлери менен келишип, машиналарды алып кетишкен. Эгер сурашса, муну аны сатып жибердик деп айткыла деген көрсөтмө берилген, деп билдирет Азаттыктын түркмөн кызматынын кабарчысы. Редакция коопсуздук маселелерине байланыштуу бул спортчулардын аттарын жарыялаган жок. Айтмамат Кадырбаевдин да башынан кара булут айлана баштады. Сыягы оштун түшпөс каны аталган мэр Айтмамат Кадырбаевдин да башына кара булут айланып калды өңдөнөт. Өткөндө шаар бийлигинин жер маселесине байланыштуу мыйзамсыз ишине карата кылмыш иши козголду. Эми мэрияга караштуу Жапалагуна базарынан айына 2,200,000 сом уурдалып жаткандыгы тууралуу маалымат автоматтын огунда эле тарап кетти. Аталган унаа базар жумасына 2 күн, ишемби жана жекшемби күндөрү иштеп, 3,500 унааны дээлейт. Мындан тышкары 30 ашык ашкана, нотариустар, ажатканалар ижара акысын төлөшөт. Сыртында унаа базарга тиешелүү токтотмо жайы да бар. Андан дагы келечек чогулат. Тилекке каршы унаалардын төлөм акысы 3 жыл мурда 70 сомдон 100 сомго көбөйтүлгөнүнө карабай, мамлекеттик казынага айына түшкөн 800,000 сом 600,000 азайып кеткен. Ага да канааттанбаган мэр базарды жеке менчикке сатууну сунуш кылып, шаардык кеңештин депутаттары тарабынан четке кагылган. Ошентип бюджетке оңдогондой киреше алып келген базарды жеке менчикке сатып жиберүүнү көздөгөн Кадырбаевдин тилеги таш капкан. Эң кызыгы, жакында эле унаа базардын жетекчиси шаардык кеңешке базардын 1 айлык киреше төлөмүн 400,000 сомго азайтып аны бекитип берүү сунушу менен кайрылып, бул сунушта колдоо тапкан жок. Ушул жана башка унаа базардын артындагы көз моемочулуктун артында Айтмамат Кадырбаев өзү тургандыгын оштуктар айтышууда. Ашанын балдары мамлекеттик иштерге аралашкан ба? Бир кездерде Карасуу районун башкарып, ызычуусу түгөнбөгөн эл аралык Туратали соода базарын мыйзам талаасына түшүрүп, бюджетке кошумча миллиондогон каражаттарды түшүргөн Токтосун Бармановду коомчулук жакшы билет. Мына ошол каарманыбыз 2014-жылдын 14-февралында Токтогол районуна аким болуп, жергиликтүү депутаттар тарабынан шайланып, талапты туура коюп билгендигинин артынан жакшы кадыр барк топтогон. Анын тушунда Токтогол Сатылгановдун 150 жылдык маанекесине 150 бозуй тигилип, мамлекеттик бюджеттин акчасын эмес, меценаттардын колдоосу менен чоң той өткөн. Ушинтип ишинде эч бир кемчилиги жок эле иштеп жаткан Бармановду 2015-жылдын 1-июнунда жазган арызына ылайык деп кызматынан алып салышкан болчу. Биз сураштырып көрсөк, Токтосун Белекович өзү кетпей эле аны кетиришкен экен. Ашанын тушунда Токтоголду ким бийлеген билесиздерби? Президенттин уулу Сейтектин кайынатасы. Таксиз Жумабексиз бир да адам кыймылдай албай калган. Иштин чоо жайы болсо мындай: Токтоголдун азыркы акими Майорбек Сатымкулов Бармановго оор казат. Президенттин куда Жумабек Байке менен жакын мамилеси бар экен. Ушу Токтосунду кызматтан кетирип, мен келсем жакшы болбойт беле дейт. Анан ал дароо күйөө баласы Сейдеке айттырып, ал Тайырбек Сарпашевка дайындайт. Президенттин уулу айтып аткан соң, мен өмүрү кызматка жармашкан эмесмин, ала бергиле дейт да Барманов арызды таштап коет. Биз бул маалыматты тактайлы деп Токтосун Бармановго кайрылсак, ал сыртта жүрүптүр. Келгенде кеңири сөз кылып берүүгө даяр экенин билдирди. Күтөбүз.